Салам достор, назарыңыздарда кайрадан укук алипеси телеберүүсү жана ал аркылуу биз сиздерге укук деген эмне, анын жөнөкөй жарандарга кандай зарылдыгы бар экени туурасында маалымат айтабыз. Укук алипеси бир гана укуктар туурасында эмес, миллеттер жөнүндө дагы кызыктуу маалыматтарды айтып берет. Силерди укуктук маданиятка тарбиялап, өз өлкөсүн сыйлаган, мыйзамдарды бузбаган татыктуу жарандарды тарбиялоого аракет кылат. Менин атым Салтанат жана бүгүнкү чыгарылыштын темасын менин жардамчым виртуалдуу алып баруучу жар салмакчы. Салам, менин атым Акыл. Бүгүнкү чыгарылыштын темасы балдар жана мыйзам. Балдар, силер көп эле учурда мыйзам деген сөздү чалдыгасыңар. Ошондой эле мыйзам алдында бардыгы тең деген сөздү угуп жүрсөңөр керек. Бирок мыйзам деген өзү эмнени түшүндүрөт жана жөнөкөй жарандарга мыйзамдын эмне кереги бар экени туурасында ойлонуп көрдүңөр беле? Бүгүн бизде конокто Сезим. Сезим 4-нчү класстын окуучусу жана бүгүн Сезим экөөбүз биз мыйзам деген темада сөз кылмакчыбыз. Сезим, айтып берсең, мыйзам деген өзү эмне деп ойлойсуң? Мыйзамды депутаттар жазат. Анан мыйзам депутаттар жазганда президентке кол койдуруп алып барышат. Андан кийин ошол мыйзам болуп чыга келет. Анан мыйзамды депутаттар дагы бардык элдер дагы аткарыш керек. Мыйзамда бардык эле бардык жердин барында мыйзам бар. Ошондой эле депутаттар жазат дедим. Жана ушул мыйзамдын бардыгын биз элдер ар бир мамлекет мыйзамды аткарыш керек, даже депутаттар дагы аткарыш керек. Ушундай мен мыйзамды деп түшүнөм. Азаматсың Сезим. Анда бул сөздү башка балдар кандай түшүнөт болду экен, чогуу угуп көрөлү. Мыйзам бул жогорку кеңеш чыгарган укуктар. Ар бир адам ал мыйзам менен жашаш керек, аны бузбаш керек. Мыйзам бул жогорку кеңеш чыгарган укуктар жана ушуну ар бир адам аткарыш керек. Мыйзам бул бир өлкөнүн өкмөтү менен аныкталган эрежелер жана ошол эрежелер бузулса, ошол эрежени бузган адам ошол мыйзам боюнча жаза алат. Мыйзам деген бул мамлекет жана ошол депутаттар тарабынан түзүлгөн эреже деп. Эми бул мыйзам бул менин оюмча бул мамлекет тарабынан же өкмөт тарабынан же депутаттар тарабынан ойлонуп мындай керектүү мамлекетке керектүү ойлолдун табылган бул эрежелер болсо керек. Мыйзам бул мындай адамдар эметпесин, мындай жаман жумуштар жасабасын. Эгерде жасаса мындай киши өлтүрүп же акча тоноп, анда мыйзам менен эмеге отурат. Мыйзамдарды өкмөт түзөт да, мыйзамдарды анан азырда мыйзамдар жаңы мыйзамдар түзүлүп келатат. Анан алар сакташ керек. Мыйзам деген бул ар бир адам ошол мыйзамды бийлик тарабынан чыгарылган мыйзамды аткарууга тийиш. Мамлекеттин башкы мыйзамы конституция болуп саналат. Конституцияда көптөгөн мыйзамдар жазылган. Мыйзам деген бул ар бир адамдын укуктарын жана коомдун укуктарын коргоо үчүн юридикалык документ. Балдар, биз силер менен коомдо жашайбыз. Биздин тааныш жана бейтааныш адамдар курчап жүрөт. Ар бирибиздин эле каалоо тилек, максаттарыбыз бар. Алар башка адамдардын ниеттери менен төп келише албайт. Ошондуктан бири-бирибиздин арабызда ынтымак болуш үчүн коомдо бир катар эрежелер пайда болуп, алар мыйзам деп аталып калган. Мыйзам бул коомдун ар бир мүчөсүнө тийиштүү эреже. Мыйзам мамлекетте эң бийик күчкө эгедер. Мыйзам мамлекеттин ичиндеги бардык мамилелерди тескейт. Мыйзам тартип жана туруктуулукка кепилдик берет. Мыйзам бул адамдардын мамилелерин жана жүрүм-турумун тескей турган инструмент экенин билип алдык. Ошол эле убакта ар бир мыйзам бардык эле өлкөлөрдө жарандарынын бакыбат жашоосу үчүн багытталышы керек. Мисалы үчүн биздин өлкөдө 381 мыйзам бар жана жыл сайын дагы кошумча мыйзамдар кабыл алынып турат. Сезим, айтсаң, ушул мыйзамдарды аткарбай, мыйзамдарды бузган адамдарга кандай чара көрүлүшү мүмкүн? Кыргызстанда билбейм эмне деген чара көрөрүн, бирок Кытайдан апам айткан, аны ошол жерде бирөө уру кылса, бирден бармактарын кесип салышат экен. Ошондуктан ушундай чара деле көрсө болот дейм, бирок Кыргызстандын чараларын билбейт экем. Эгерде Кыргызстанда жаман чара кылып, мыйзамды бузуп, уру кылып же киши өлтүрсө, анда алар түрмөгө камалат сөзсүз.
Ошондой деп мен да түшүнөм мыйзамды. Мыйзам жөнүндө дагы кошумча маалыматтарды биздин виртуалдуу алып баруучубуздан угуп алалы. Биздин өлкөдө мыйзамдарды парламент кабыл алат. Ал жогорку кеңеш деп аталат. Жогорку кеңеште 120 депутат иштейт. Эл өкүлдөрү бул шайлоодо тандалып алынган биздин жарандар. Алар жоопкерчиликтүү адамдар. Алар жыйындарга чогулуп мыйзамдарды иштеп чыгуу менен алектенишет. Башында ар бир мыйзам мыйзам долбоор деп аталат. Депутаттар аны көңүл коюп окуп чыгып, талкуулап ага өзгөртүүлөрдү киргизишет. Мыйзам долбоорду добуш берүү жолу менен кабыл алышат. Мында депутаттар 3 ирет добуш беришет. Бул мыйзамда каалык сакталбас үчүн көрүлгөн чара. Анан ал мыйзам президентке жөнөтүлөт. Өлкө башчы ага кол коюп, ал иш кагазды массалык маалымат каражаттар басып чыккандан кийин мыйзам күчүнө кирет. Андан тышкары мыйзамдарды иштеп чыга турган юстиция министрлиги бар. Балдар, мен азыр биз күн деле кезигишип жүргөн мыйзамдарды санап берем. Биринчиден биздин башкы мыйзамыбыз конституция. Дагы Кыргызстанда Кыргыз Республикасынын билим берүү жөнүндө мыйзамы, Кыргыз Республикасынын жарандардын саламаттыгын коргоо мыйзамы, Кыргыз Республикасынын балдар тууралуу мыйзамы жана ошондой эле Кыргыз Республикасынын адамдарды сатууну алдын алуу жана аны менен күрөшүү мыйзамы. Мындан сырткары Кыргыз Республикасынын айлана чөйрөнү коргоо боюнча мыйзам, Кыргыз Республикасынын тарыхый маданияты боюнча мыйзам. Бардык болуп Кыргызстанда 381 мыйзам бар. Балдар, силер мыйзамдарга ылайык биз укуктук мамлекетте жашаарыбызды жана өз коопсуздугубуз үчүн чочулабай келечекке көз чаптыра аларыбызды биле алдыңар. Сиз эми айтсаң, сен биздин өлкөдө дагы кандай мыйзам кабыл алат элем? Мен ушул жерде таштандылар көп. Ушул таштандыларды алдырып, ар кайсы жерге таштабаганга аракет кылдырмакмын элдерди. Кеми биз да көчөбүздө таштандыларды тазалап, жанагындай кагаздарга жазылып калат го мындай таштандыларды, жана таштанды салган челекке салыш керек деп биз ошондойлорду жазганбыз, бирок челек тапкан эмеспиз. Ошого акча чогултуп, биз дагы акча чогултуп, ушул көчөбүздү тазалайлык деп жатканбыз. Кызды кичинекей балдар эле болуп, ата энелер менен сүйлөшкөн деле жокпуз, бирок өзүбүз ушул достор менен, жаныбызда жашаган достор менен ушинтип сүйлөшүп жатканбыз. Азаматсың сезимсилердин сонун жакшы ой тилектериңер бар экен. Анда эмесе биздин башка кичинекей тургундарыбыз кандай мыйзамдарды кабыл алгылары келет, ошону угуп көрөлү. Коррупция менен күрөшүшү. Мен бардыгы ынтымактуулук жасмакмын. Мектепте 6 сабактан көп сабак болбосун дейтмин. Көптөгөн мыйзамдар жасмакмын. Мен депутат болсом, пара албоо жана право алып аткандачы, машинайдан үрөнбөй эле сатып алып атышпайбы? Право сатылбайт деген закон чыгарсам. Убадан аткаруу деген сыяктуу мыйзамдар жасмакмын. Мен жол кырсыктары жөнүндө жана жол эрежелери жөнүндө мындай ошол тарапка басым коймок элем. Анткени ошол азыркы учурда бул авариялар, бул жол кырсыгынын кесепетинен көптөгөн адамдар мындай кырсыкка учуруп атат. Мен ошол жака басым коет элем. Ошол жагына карайт элем. Ошол жөнүндө мыйзам түзүп чыкканга мен аракет кылып ошол тарапта иштейт элем. Мындай адамдар жерлерди мындай эметсин деп жазмакмын, мындай сактасын, мындай туристтер келгенин билип, мындай жакшылап кабыл алсын, ушундай деп эметмекмин. Жакшы баары жакшы жасасын деп жазмакмын. Кичинекей балдарды кордогон ушундай адамдарды 5-6 жылдан эле чыгарып жиберишет да. Мен ошондой кылмыш кылган адамдарды өлүм жазасына же калган өмүрүн бүт темир тор аркасында өткөрө тургандай кылып мыйзам чыгармакмын. Жумуш таап берүүгө аракет кылмакмын да. Ошо жаштар үчүн жумуш жок болгону мени тынчсыздандырат. Мен Кыргызстаныбызды коргойлу деп жазмакмын. Мен депутат болсом, адамдардын айлыктарын көтөрүп, жол эрежелерин сакташ керек. Жолдорго жана камераларды устанавлаш керек. Таштандыларды жерге ыргытып кетишет. Ал таштандыларды мен жыйнатмак болчумун. Анткени таштандылар дагы адамдарга зыянын келтирет. Мына ушундай башкача көз караштагы ойлор менен келечек муун бөлүшүп өттүм. Чынында эле келечекте ушул балдардын арасында мыкты мыйзамдарды токуй турган инсандар чоңоет деп ишенебиз. Ушун менен биздин берүүбүз соңуна чыкты. Укуктарыңарды жаштайыңардан сактагыла демекчибиз.